Кашыма келди, братан, көлөмү болсо кол койгон. Чапалдаш бойдуң агамсың, а меники зоң койгон. Түңкүйүп алып, агатай, айырмаң кайсыл чоң койдон. Мен сенчилеп бекер жүрбөймүн, обонду салып түрлөймүн, бош эмес колум той бойдон. Домбура менен ырдаймын, эстраданы тыңдаймын, колумда гитарам бар го кой койгон. Ырайың сенин башкача, күчүгөң окшоп чоң койгон. Ой, кыргызда башкай тулусуң, антип салсыздыгыңды кояндай, кыргыздыгың таанып басмарсыздыгың кояндай. Кор болуп жүргөн эмең бул койчолукта той албай, кантип чыктың сахнага сен, калпагың жок, уялбай калып турсуң го, байкушум, калпак кийген баягы ошо күчүкчөлүктө боло албай. Казакча ырдап ким эле акылдайсың эрдемсиң, көкөлөбөй канча эле көп душманды жеңгенсең, домбура менен чыгыпсың, тим эле калпагың аз келгенсиң. Кыргыз турбан өзү казакты сүйгөн жан беле, калпак сатып ала албас же карызың көп бар беле? Комузу турса кыргыздын, домбура черттиң, ал неге? Үстүндө кыргыз жыты жок, күлүңкүйүп турган кар неме? Башыңдан алып калпакты же бирөө сайдыбы, кайчы байгегең? Түлүн өзүң жаланып түшүрөм деп кактанга, таба албай жүргөн өз жолун, таң калам сендей жаштарга. Кор болгусу келбестир комузум сендей мастарга, түбөлүктүү ак калпак бул төбөсү тийген асманга. Кар болгусу келбестир сенде калпагым сендей кадырлуу эмес баштарга. Ырдаганың бул элге башкача таасир калтырды, салтуу ырдап кичине сыйласаң боло калкыңды. Жоюлганың эмеспи, кургурун жоготконуң салтыңдын. Салт сана деп сүйлөгөнүң жаман ачуу, салт менен жарашпай талмага басуу. Жаштарга салтыңдын кереги жок, салт дегениң караңгылык, кара басуу. Байкушум, колхоз бойдон калыптырсың, буйрубаптыр жаңы доорго аралашуу. Салт дегениң ошого той аштарда салт экен деп ичирген арак ачуу. Салт дегениң ошого чыркыратып көчөлөрдөн көп кыздарды ала качуу. Салт эмне, кол менен жеп беш бармакты сарыктырып коюбу салаңасуу? Жок дегенде беш бармак жегениңди мактанып сен салтым деп карабачы. Илгеркиң эски салттың элгең айтып, калкымды караңгыга камабачы. Илгерки салтыңды колдонбой эле жүрүп жатат жашоонун арабасы. Өзгөлөрдөй биз неге боло албайбыз, өнүгүш десең артка карабачы. Жаман чапан салт дегениң кийилбеген, жаңы доордун көөнө доор садагасы. Ай эй эй. Эстрада ырдап, гитараны колго кармап, башка элдерге таанылып мактана алдык. Даңкылдак үңкүлдөктү жаштар угат, биз азыр комузду да тактан алдык. Күнүгөң эки үч тойго чакырышат, гитара менен дагы бактап алдык. Салсана деп жүрүп, эй братан, салпаңдап замандан да артта калдык. Ай эй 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 эй. Тойго сени чакырбайт беле, брат, ой, братан? Эгерде комуз кармап баркың болсо, элиң сени кубанып укпайт неге? Эгерде мыктылыгың айкын болсо, эң биринчи элдерден болбойт беле, элге жаккан эң кыйын салтың болсо? Ай эй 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 эй. Жалаң гана комуз менен айкайладың, билинип эч бир жерге байкалбадың. Бир аспаптың араң чертип жүрөсүң сен, мен сени ырчы деп да айта албадым. Калп элең, эрдемсинбе, кыйын болуп, комуздан башка аспапты тарта албадың. Биз азыр демократия замандабыз, колуңан келсе, байкем, ай чайнагын, ай ей ей ей.